Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн кыргыз тилин үйрөнөбүз. Анда бүгүнкү сабак канаттуулар жөнүндө болмокчу. Кунас. Мен бирден айта берейин, силер дептериңерди алып, калем сабаңарды алып жаза баштагыла. Кунас, кунас, кунас. Азаматсыңар! Кийинки сөз: көгүчкөн, көгүчкөн, көгүчкөн. Карга, карга, карга. Үкү, үкү, үкү. Таранчы, таранчы, таранчы. Сагызган, сагызган, сагызган. Торгой, торгой, торгой. Азаматсыңар! Тоңкулдак, тоңкулдак, тоңкулдак. Кыргоол. Ой, азаматтар, кыргоол, кыргоол. Тоту куш. Азаматсыңар, жаза баштагыла. Тоту куш, тоту куш. Азаматсыңар! Күкүк, күкүк, күкүк. Ак куу, ак куу, ак куу. Чабалекей, чабалекей, чабалекей. Азаматсыңар! Булбул, булбул, булбул. Акчардак, акчардак, акчардак. Бүркүт, бүркүт, бүркүт. Азаматсыңар! Бир топ канаттууларды билип алдыңар. Азаматсыңар! Эми бул сүрөттө үй жаныбарлары кайсылар? Үй жаныбарларын тапкыла. Кана, балдар, ойлонобуз. Үй жаныбарларын тапкыла. Канча үй жаныбары турат бул сүрөттө? Кана, ойлонобуз. Үй жаныбарларын тапкыла. Азаматсыңар! Андан кийинки тапшырма: 12 сандан эмне бар? Баардыгын баш тамгаларын жазып койгом. 12-си эмне? 12 кайсыл? Эмне 12 тамгадан, 12 нерседен турат? Анда, азаматсыңар, бир жылда 12 ай экен, көрдүңөрбү? Январь, февраль, март. Баш тамгалар менен жазып койдум, акыркысын силер жазып коесуңар деген үмүттөмүн. Түшүнбөгөн суроолоруңарды бересиңер. Ал эми бул сүрөттө эмне турат экен, балдар? Кана, ойлонобуз. Экинчи эки үндүүнү алып койдум, үндүү тамгаларды алып койдум. Азаматсыңар! Элечек экен. Кыргыздын улуттук баш кийими элечек, энелер көркү. Азаматсыңар! Сабагым жакса, лайк басканды унутпагыла, подписка болгула. Ушул социалдык баракчаларга кыргыз тилин үйрөнүү боюнча сабактарымды жүктөп койдум. Анда кийинки сабакта жолугушканча! Ушулардын баарына көңүл бурабыз, аларды окуйбуз, алар жөнүндө ойлонобуз, аларды эске сактайбыз. Азаматсыңар! Кийинки сабакта жолугушканча!